Ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабар» YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кеңеш айылдык аймагынын Арбын айылынан салам айтабыз. Арбында Марат балбандан бир жакшы өспүрүмдөр сатылат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, белишип өткөнү келип калдык. Бизден алыстабай байкаңыздар, кандай өспүрүмдөр чыгат, маалыматына чогуу күбө болобуз. Марат, ассалому алейкум. Саламат, ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Жакшы жүрдү. Өспүрүмдөр коюлду сатууга. Өспүрүмдөр. Бул чыгарылышта ошондо эки өспүрүм чыгат, а? Эки өспүрүм. Ушул тору менен дагы бир өспүрүм бар дедиң. Эми биринчи номердеги ушул өспүрүмдүн маалыматын береличи. Өспүрүм демекчи, жашынан баштай берели эми. Жашы кунан, ырасы. Кунан, 2 жаш. Кара туяк, кара жал, баш кабагы жакшы, келишкен нерсе экен. Порода кандай эми кунандын? Бул породасын билбедик, кичинесинде келген болчу биздин айылга. Айылга келген. Келген. Өзү субагай жакшы нерсе экен, э? Жакшы. Токуп даяр үйрөтүп коюпсуң. Бул кичине мал салга минип, бул такшалып калды. Мал салга дагы минилдиби? Малга минилип такшалган бул. Туяктары таза, а? Таза. Казыктары, мына баш кабак, көкүрөк. Осы бул азыр жарым эти менен турат. Бою канча чыгат эми? 50 менен 55тин ортосу. 50-55тин аралыгы. Көрүңүздөр өзүңүздөр, жеңил желпи, жакшы. Балдарга энчиге издегендер байланыша бересиздер. Жеңил экен өзү дагы. Тарбиясы келип калыптыр жаныбардын, э? Даяр нерсе. Даяр. Даяр. Кличка койдуң, койбодуңбу эми? Кличкасы Бойко деп койду. Бойко деп койдуң. Бойко окшоп, Бойко деп койду. Жебичине жооп бересиң буюрса. Жебичи, кудай кааласа, жебичи. Тарбиясы дагы келиптир. Жаш балдарды мындай эме кылып минсе болот экен да, энчиге жакшы. Эми Расулы үстү бөлөк эми. Үстү бөлөкпү? Үстү вообще бөлөк. Наракка бурчу эми, мындай үстүлөрүн тартып коелучу. Үстүлөрүн дагы көрүңүздөр. Жебичине Бойканын жооп. Эми Бойканын баасын айтчы, Марат. Касырат минсе болот экен да? Касырат мине. Так. Токтот эми. Токтоп туруп баасын айтчы эми мунун. Баасын, досум, 2,5га коебуз. 2,5 миң доллар. Сураша берет. Келип минип көрсүн, ат. Бүт тарбиясы келген. Бүт тарбиясы келген, э? Минип үйрөткөн жолу полный бар. Бир кичине мындай улактарга салып үйрөтүп алсак, кудай кааласа. Кудай кааласа, быйыл өткөрүш керек деген. Санеттерин тапкан жок. Бул тынбай минилиптир да, а? Тарбиясы келди дедиң. Тынбай болот. Мына биринчи номердеги өспүрүмдүн баасы айтылды, туугандар. Бизден алыстабаңыздар. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Бизден алыстабаңыздар. Экинчи номердеги бурул түстөгү кунан дагы чыгып калды. Бурул кунандын дагы маалыматына чогуу болобуз. Бизден алыстабаңыздар, байкаңыздар, туугандар. Мына мүчөлөрүн көрүңүздөр. Жакса байланышасыздар, кайсы бири көңүлүңүздөргө туура келсе, Марат балбан менен байланышасыздар. Мараттан маалымат сурайбыз. Марат, токтотчу эми бул экинчи номерди. Жаныбар ушул бурул өспүрүм экен, э бул? Бурулку. Эми бунун жашы кандай болду? Жашы боюнча кунан. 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 Токтотчу, ушундай футболун тартайлы. Казыктар, туяктар таза. Футбол таза. Алдына эки така кагылыптыр. Эки ал такалан. Ишик эмелери жок. Узундугу узун, жакшы экен эми. Породасы кандай болду бул бурулдун? Кыргыз жылкы, таза өзүбүздүн. Кыргыз жылкы. Мынакей көрүп турасыздар, кыргыз жылкы издегендерге. Бул эми качантан бери минилип атат бул? Минилсе 5-6 жолду минилди. Эми эле үстүнө чыктыңбы? Ээрди токуп үйрөтүп койсуң буга дагы. Жолуна салдык, такасын кактык. Жолун тартып койдук да. Эми тарбия берилип атыптыр да. Кааласа. Бою канча чыгып калат? 1.50ге жооп берем. Кааласа. 1.50ге өлчөп ала берет. Өлчөп ала берет. Бул эми каердин кыргыз жылкылары? Ноокаттын элеби? Бул таги Каракулжадан келди. Каракулжадан келдиби? Башы атага чыккан Таши Майлыбашевдин аты бар экен. Аттын баласы деп келди бизге да. Каракулжадан Самат деген баладан алдык биз. Таши балбандын атынын баласы деп келиптир да. Каракулжадан келди дедиң, э? Каракулжадан келди. Бирок жакшы нерсе, алда өтмөсө. Кай арык азыр. Жеп ичишине жооп берилет буюрса. Токол эсе мал жаңы үйрөнгөнгө ат, кичине жүдөй түшүп атат, бирок жеп ичиши жакшы. Каймана атты кандай деп койдуң эми буга? Жалын деп койдум эми. Жалын деп. Бир нерсеси бардай. Өзүнө карап туруппу? Токол эсе ошо. Жеп ичиши кандай экен? Жакшы, жакшы, жеп ичиши дагы жакшы. Тээп тиштеп эме кылбаса керек эми бул жаш нерсеге. Колго жобошпу? Колго өлө жок. Мындай жаш балдарга энчик алса болобу? Болот. Ама алып мал үйрөткөн болсо, эми кыргыздыкын көрүп атасың. Мал айдасаң малга, тоок айдасаң тоого, улак айдасаң улакка кете берет деген. Бул баягындакынын арасы волейболдо бир пасовчик ойнотот го. Мен ойлойм, улактарда бир пасовчик болот дейм да ушунчу. Себеби карабайыр азыр көп жерде керек болуп атат. Экинчи атка иштетиш да. Домкратка. Түшүнгөн адам болсо алат да ушунчу. Анда бунун баасы канча жалындын? Жабыштырып эле айтам, 150 000. 150 000 сом. Кем болот алып. Кеми сүйлөшүүлөр дагы болот а буюрса. Жакшы нерсе, суага. Номерлериңди дагы айтып атсаң эми. Номерлер 72 менен. +996 772 менен. 91. 91. 91. 91. 61. 61 номери менен байланышасыздар. Анда соодага береке берсин. Рахмат. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар, саламатта калыңыздар.